Туугандар, дагы бир жолу ассалому алейкум, амансыздарбы? Биз жана сиздерге айткандай, албетте, экинчи серияда жети орундуу унааларды, тагыраагы Степ, Эстима, Альвард, Старекс, мына ушундай жети орундуу унааларды билип беребиз дегенбиз. Акырын негизги бөлүккө өттүк. Аралаш унаалар, бренд унаалар, мына ушул унаалардын бааларыны баарларын сиздерге билип бергенге аракет кылабыз. Акырын жөнөдүк. Одиссей бар, анын ичинде, албетте, Опель жана башкалар. Тиги Одиссейге барайлычы, канча дейт экен? Салам алейкум, кандайсыз, тынчсызбы? Канча деп атасыз? 350 000. Одиссей 2, Одиссей, туугандар, жылы 2003, 2,3 объем, 8-10 расход дейт. 71 14 номерлерине чалсаңыздар болот. 350 000 кеми бар дейт баасына. Мына сиздер көрүп турган. Жүрүңүздөр, көрө беребиз. Опель бар экен, ээси жок экен. Бул жерде бир Степ вагон турат, Эстиманын баасы жок экен. Степти тартабыз. Таксылар, кандайсыздар? Баасы канча экен? 450 кылышты. Кылышты, бербедиңиз? Бербедим. Кичине кошсо бересиз. 500 кичине кеми бар экен да. Жакшы. Мынабу сиздер көрүп турган Степ вагон, туугандар, 500 000 кеми бар экен, 450 000 кылышыптыр. Бербептир. Ак түстө. Абалы дагы, баллондору дагы баары жайында экен. Жылы 2001, 2 объем, 7-8 расход дейт. Номерлер чалдырып коеюн. Ичи дагы таза экен. Жогорудан ондай орустордон бар экен. Мынау Toyota Estima турат, дагы бир жети орундугуна. Шеф, кандайсыз? Канча деп атасыз? 400. 400 000. Estima. 2001 жылы, 2,4 объем, 9-12 расход дейт. 71 71 59. Серый түстө. 400 000 кеми бар. Сүйлөшөсүздөр. Баллондору, абалы, сырткы, ички, кыскасы жайында экен. Чала бересиздер. Дагы бир Степ вагон турат. Так, баасы жок экен. Кете беребиз. Баасы баарын тартабыз, албетте. Тиги жерде бир Степ вагон. Азыр. Жети орундуу унаадан дагы бирөө турат го. Канча экен, таксырлар, пулу? 600 отабыз. 600. 2006 экен жылы. 2 объем, 8-9 расход, 30 07 30 номерине чаласыздар. Абалы жакшы экен. Сырткы абалы, баллондору дагы жайында экен, ичи дагы таза экен. Тетик артта дагы бир Степ турат, аны дагы сурайбыз азыр. Тарттым, тарттым. Содаңыздар берсин. Канча деп атасыз бул Toyota'ны? 380 деп атабыз. 380 000 Toyota. Verso. 2000 экен жылы. 1,3 объем, 6-7 расход дейт. 19 92 номерине байланыша бересиздер. Toyota Verso необычный варианттагы унаасы. Алды артын көрүп атасыздар. Серый түстө, арты дагы багажы өзгөчө стилде ачылат экен. Коробка механика, электро көтөргүчтөр көрүп атасыздар. Фара, фара. Так. Арты необычно ачылат го мунуңуз, а? Бүктөлөт, кол түбүнө кирип кетет. Аны чечилсе деле керек? Ооба, чечилет баары. Доставкага башкага иштеткенге деңиз. Жакшы экен, сонун экен. Баасын дагы бир жолу айтыңыз. Канча дейсиз? 380 деп атабыз, эми түшүрүп беребиз. Канча кылышты базар? Базарга жаңы эле келдим. А, жаңы эле келдиңизби? Жакшы. Содаңыз берсин. Мына Степти канча деп атат экен? Эгеси көрүнбөй атат. Стептин пулу бар экен, пулу. Стептин пулу жок экен. Жакшы, жүрүңүздөр. Азыр. Так, жылы 97 Toyota, объем 2, 7-8 расход дейт, 280 000 экен. Кеми бар анда. Сүйлөшөсүздөр. Канча деп атасыз Audи'ни? Audi 350. Кеми бар. Audi канча болуп калды мунуңуз? Жылы 2002. Объем 1,6. Так, 2002 Audi 1,6, 7-8 расход дейт, 66 66 номерine чаласыздар. Вообще ляля. Ляля. Коробка механика, электрокөтөргүчтөр, ички абалы дагы жакшы экен. Салону таза. Серый түстө, баллондору дагы жайында экен. Арткы абалы Audi A4. Айдагандар жакшы билсеңиздер керек. Серый түстө чала бересиздер. Кыскасы, мына ушундай, туугандар. Мына жака өтөлү. Жети орундуу унаалар көбүнчөсү мына ушул тарапта турат. Так. Жүрүңүздөр. Тетигине дагы бир иштеп турат. Аны дагы сурайбыз. А, баасы бар экен. Степ 2003, жылы 2, газ экен. 8500 доллар дейт. Таксыр, кандайсыз? Газ ба бул, а? Ооба, газ бар. Вагон. Таптаза го ичи. Канчага бербей койдуңуздар? 680ге бербей койдук. Бербей койдуңуздар. Кичине кошсо бересиз. Кичине кошсо беребиз. Зор экен. Ичи дагы жайында экен. Баллондору дагы титан экен. Сүйлөшөсүздөр, чалышасыздар. 600 канчага бербей койдум дейт. Көрө бересиздер. Көрчү. Дагы бир иштеп турат. Ага жанаша эле. Жылы 2004 экен. 2 объем, 9-10 расход дейт, 7500 доллар. Так, 267 268 номерине чалсаңыздар болот экен. Ушундай. Шеф, кандайсыз? Ками канча экен, ками? Ким айтайын, кээ инанда машиналар бар. 200 доллар түшүп берди. 200 доллар түшүп бересиз. Тетиги жазылгандан. Жакшы. Каяка урдуңуз? Каяка каттадыңыз? Каттабадым, үйдө эле. Үйдө эле деңиз? Охо, жайында экен да бар жогу. Ичи дагы таза экен, туугандар. Чаласыздар экрандагы номерлерге. Ушундай, туугандар. О, таксыр отурат. Жети орундуу унаа. Канча деп атасыз, таксыр? Toyota Vox алып атабыз, бас жаздык. Азыбы? Болду. Toyota Vox жылы 2004 экен. Состояниени көрүп атасыздар. Так, объем 2 дейт, 10-11 расход, 5500 доллар дейт. Сүйлөшөсүздөр. Ичине бир көрсөтүп коеюн сиздерге. Ичке алалы. Коробка, свет, печка, электрокөтөргүчтөр, баллондор. Кыскасы, баары сиздер сурагандай экен. 5500 доллар. Сүйлөшөсүздөр. Этиңде дагы бир эстимат турат, сүйлөчү. Эстима 2002, 2 объем, турбо дизель экен. Дизель экен, туугандар, дизель. Турбо дизелдин баасы канча экен, таксыр? Чыга тартпайлар. Баасын айтып коюңуз, сизди тартпайм. 450 миң экен. А, басың, басың. Жүрүңүздөр. Степ вагондар турат дагы. Сурайбыз буларды дагы. Одиссей турат, тетиги жагында бир Одиссей турат. Так, степ ак түстүү, баллондору дагы титан. Жылы жазылбаптыр. 2 объем дейт, 7000 доллар кеми бар экен. Сүйлөшөсүздөр. Дагы бирөө турат. Көрүп атасыздар, ак түстүү. 2000 жылкы, 2 объем, 10-11 расход дейт, 5500 доллар экен. Мына сиздер көрүп турган. Так. Номерлер 71 42 71 42 номерлерине чаласыздар. Ушундай. Так. 7 орундуу унаалар баалары мына ушундай. Ош Шапалак унаа базарында келесиздер, көрөсүздөр. Мен сиздер менен коштошом. Албетте, серияны дагы да болсо улай беребиз. Комментарийге жазып коюңуздар, кайсы унаа керек. Сиздер суранган унааларды тартып, билип бергенге албетте аракет кылабыз. Баасы жок экен Одиссейдин. Коштошом. Амандыкта жолугушканча.